Ассалому алейкум, биздин Кыргыз базар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүнкү Орозо айт майрамыңыздар менен! Аллах Таала баарыңыздардын туткан орозоңуздарды, берген эхсан садакаларыңыздарды, кылган ибадаттарыңыздарды кабыл кылган болсун, туугандар. Дагы бир ирет айт майрамыңыздар менен! Бүгүн Бишкек шаарындабыз, мына площадьта жүрөбүз. Аянтта эл көп. Чынында мусулмандар жылдан жылга көбөйүп баратат. Мурун аз эле болчу, аз эле келчү аянтка майрамдашканы, быйыл көп аябай. Магазиндер, кээ бир оюн зоок жерлерде кезекте адамдар өтө көп экен, туугандар. Туугандар, дагы айта кетчү нерсе, эмнеге бул бала жок болуп кетти экен же видео тартпай атат, же киргизбей атат, жаңылыктарды көрсөтпөй жатат десеңиздер, туугандар, интернет, Ютуб тармагы боюнча көп нерселер жабылып кетти Ютубтан дагы. Чынында ошо Ютубтун видео тарткандын артынан бир аз тыйын иштечүбүз, ошолор дагы жабылды азыр. Буюрса, жакын ортодо дагы баштайбыз видео тартып, туугандар. Дагы бир ирет айт майрамыңыздар менен! Аба ырайы дагы өтө сонун, жакшы. Мейлиңиздер, туугандар, буюрса, көрүшкүнчө, саламу алейкум.